Азыр Санжар досум, рахмат, рахмат. Санжар досум чыгармачылыгын азыр Жеңиш айтып атпайбы. Мурда тойлор кандай болот эле, тойлордон дагы мурда концерттер кандай болот эле. Мындай концерт көрүүнүн маданияты бир топ өзгөрүп кетти го бизде. Мурда башкача эле. Мурда биринчи элдер келет эле, дом культуранын алдына туруп турат эле. Концерт келетмиш, концерт келетмиш, каерге келип калыптыр, артисттер келет, каерге келип калыптыр, коммунизмге келип калыптыр, келип калса экен, келип калса экен, эптеп ошо коммунизмдердин эшектерин уруп кетпей, түзөтүп келип калса экен деп ушинтип тилеп турушат эле. Азыр наоборот болуп калган. Азыр силерден мурда биз келип алып күтүп турабыз го: элдер келип калса экен, элдер келип калса экен, элдер. Анан силер бир убактан артисттерге окшоп кирип келесиңер го, серьезно. Анда да жөн кирбей, арасынан бирөөгө башта жетимди өтүп кетет, жөн өтпөйт да. Концерттин аягына чейин отурат эле мурда. Бүткөндөн кийин ушу сыртка чыгып алып, концерт тууралуу обсуждение кылат эле: берки бала мындай бийлейт экен, аркы бала андай ырдайт экен. Азыр андай эмес. Азыр алып барып чыгып, ушуну менен сиздерге арналган концерттен чыгып алып кетип калат, болду. Алып баруучу менен залда бир өчүп калган маска болмасам жөрмөлөп отуруп, эшиктин оозуна барып калган болот. Концерт койгон артисттер, бизде да күнөө бар, сиздерде эле эмес, бизде да күнөө бар. Биз да өзүбүздүн кемчилигибизди мойнубузга алыш керек. Сахнанын этикасын, сахнанын маданиятын көпчүлүк артисттерибиз сыйлабай калды. Бишкекте спорт ордосунда бир концерт болуп калды. Артисттер кийингиле деди. Макул деп кийинип алып турабыз, Ильяс экөөбүз сүйлөшүп турабыз. Азыр концерт башталат деди. Анан мен кийинип чыктым. Ильяс, кийинип албайсыңбы десем, мен кийинип алдым, ака, деди. Карасам, мына жерге келген шортик чейин, үстүндө футболка, капюшону бар куртка кийип алып туруп, бутунда кета. Концертке кийинбейсиң, мен кийинип алдым дейт. Концертке кийген кийим ошол экен азыркылардыкы. Токон Эшбаев өмүрүндө бир шортикчен ырдаганын көрдүңүз беле чыгып алып? А көрдүңүз беле? Айжик автобустун ичинде деген көргөн эмес да эч жерден. Ырчыларыбыздын эмеси, башкалар өзгөрүп кетти. Мына бүгүн залда улуу муун, кичүү муун, орто муундар отурасыздар. Келиңиздер, ушу бир нерсени тактап албайлыбы, эски ырлар менен азыркы ырлардын айырмачылыгын. Азыркы эстрада ырчыларынын ырлары жагатуучулар, молодец дегендер кол чабыңыздарчы. Барбы залда азыркы эстраданы жакшыргандар? Ана жалаң кыздар. Кыздарга жагат. Азыркы ырчыл кыздар биздин кыздарга жагат да, жаштарыныкы. Жок, азыркыларың болбой калды. Анан эски ырчылар жакшы эле. Жолдошбек Мамажанов, Асангали Керимбаев, Ырысбай, Токон Эшбаевка жетпей калды дегендер кол чабыңыздарчы. Анакей, мына кандай сонун эле, кандай сонун ырдайт эле. Мурда ырчы чыгып ырдап атканда аккордеондун коштоосу менен Асан экөөбүз ырдап атса, мына Токон экөөбүз менен чогуу чоңоюп калган инсандар отурат, аккордеондун коштоосун ырдап атса, кошо ырдайт элеңиздер кошулуп. Азыр мен жана бир карындашыбыз ырдады го, ошол ырдап атканда мен мына жерден карап турдум, могу жерде тешиктен. Жок, могу жерде тешик бар, секретибизди айтып коеюн. Акырын сигарет менен тешип коюшат. Эмнеге экенин айтайынбы? Ошол жерден канча адам келди, ошо тешиктен карайбыз да силерди мындай кылып. Ошо кыз ырдап атканда мен көрүп турдум да силерди. Кошо ырдамак турсун, угуп жетпей калдыңар аркасынан мындай кылып. Мына азыркы ырчылардан Уланбек Ташкожоев деген ырчыбыз бар. Мына кыздар тааныйт, силер тааныбайсыздар, кыздар тааныйт. Уланбек Ташкожоевду көргөндө биздин кыздар айнып калат, жинди болуп калат. Ошол жерде сүрөткө түшөт, ошол жер менен сүрөткө да башкача түшөт экенсиңер азыр, кыздар. Сүрөткө түшүш башкача экен. Мен кичинекей кезимде эсимде, ушу сүрөткө түшүп атып, бизде бир аз кыйшайып калсаң, апаң урушат эле: «Калжыйбай түстүр, элиңди көрөйүн», — дейт эле го. Азыр кыздар наоборот экен. Азыр кыздар сүрөткө түшүп атып эле ушундай болот экен. Апа, үйдө ушинтип түшкөн сүрөтүңүз барбы? Же болбосо мен ушул убакка чейин келип эч жерден көрө элекмин Курманжандын аткан ушинтип турган эстелигин. Уланбек Ташкожоев деген үкөбүздүн бир ыры бар экен, сүйүү темасында жазылган. Азыр аны мен айтып берсем, Тынар эптеп күлдүрүш үчүн ушундай кылып атат деп ойлобосун деп, ошонун ырынан бир кусок жаздырып алгам. Угуп көрсөңүздөр, мындай сүйүү темасында жазылган ыр экен. Каныбек, даярбы? Маэстро, угуп көрүңүздөр. Уланбек Ташкожоев. Насасайга баралы, салкын жерди табалы, матрасты салалы, кучакташып жаталы, өлгөнүнчө өбүшүп, өбүшүп, анан кетип калалы. Сүйүү темасына жазылган ырды карап кой. Разан сайга баралы, салкын жерди табалы, матрасты салалы, өлгүчөктү өбүшүп, анан кетип калалы дейт. Ушул ырды жинди болуп угасыңар, а, кыздар. Исрайдин Аманбаев деген агайыбыздын сүйүү темасына жазылган ыры бар. Сөзү Мидин Алыбаевдики. Шылтоо кылып чочубасын дегенсип, жакаңдагы кызыл гүлдү жыттадым. Э? Кандай жакшынакай чыгарма? Мына жакасындагы кызыл гүл аркылуу эле сүйгүсүн билгизип коюлат. Шылтоо кылып чочубасын дегенсип, жакаңдагы кызыл гүлдү жыттадым. Матрасы жок эле. Мына илгерки мурдагы апаларыбыз, мына эжелерибиз, апаларыбыз ушунчалык чувствительный болгон экенсиңер, а? Мына жакаңыздарда гүлдү жыттагандай сезген экен булар. Жакасында гүлдү жыттаганда, а, жетим илешти дечкенсиңер да мына. Азыркы кыздар эмне, ушул түз ырдамайынча түшүнбөйсүңөр эмне беле? Уландын ырына салыштырмалуу мына кыздар отурасыңар залда. Жигитиңер келди дейли. Жүр, сайга барып келели деди. Силер мейли дедиңер. Негедир жигитиңер матрас сүдүрөп алган. Силер сурабайсыңар эмнеге деп. Булар билет экен, а деп бара берет экен, а. Алтымыш Кадыров деген агайыбыз бар эле. Кара Сулуга рахмат, өтүп кетти. Мен ушул өкүнөм, ушул Алтымыш агай менен жаңы таанышып, бир эки үч гана жолу чай ичип, бир эки жолу концертте болуп калдым. Ушундай жакшы инсан эле. Алтымыш агайыбыздын бир чыгармасы бар. Келин келди жар жар деген. Мына Алтымыш агайыбыздын өлөрүнөн бир 5 жыл, 6 жыл мурда чыккан, мына күнү бүгүнкү чейин жашар ошол ыр. Кайсыл тойго барсаң, Алтымыш Кадыровдун ыры менен келин келди жар жар, э? Келин келди жар жар менен узатат. Карачы, чыгарма жакшы үчүн ушул учурга чейин жашап келатат. Акыркы күндөрү дагы бир келин келген менен бир жар жар чыккан. Эме деген врачкадай жана КВНдеги ким эле, Каныбек? Азамат деген инибиз ырдайт экен. Келин келгендеги жар жар. Алтымыш экен жар жары менен ушул улан жар жарын угуп көргүлө, маэстро, салыштырып көрөлү, кимисиники жакшы экен. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский, келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Сөзүн кара. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайната, кайнене жыргаганский, күйөө баланы семиртип бакканский, айский. Күйөө баланы семиртип бакканский. Залда үйлөнгөндөн кийин семирген эркек барбы? Наоборот го, а, наоборот. Наоборот, тескерисинче 4 айда рамын кылат го. Бир белеге жөлөнмөйүнчө тура албай каласың го, сөзсүз жөлөнүп турасың. Эшек менен сууга барсаң, пилака жөлөнүп турасың ошол жерде. Эмнеге эшекке жөлөнбөйсүң, пилака жөлөнөсүң? Эшекке жөлөнсөң сылдыңдайт. А дейт. Анаке. Ырды карап кой. Келин күйөө баланы семиртип бакканский, келин келгенский. Келин дагы 60-70 миң долларлык Лексус таап келип атасыңар, врачкалар, мына залда турасыңар, үйлөнө электер. Келин келгенский, келин Хаммерде келип атат, 50 миң долларлык. Проблеманы Хаммерге жүктөп келип атасыңар, дүкөлөр. Проблема Хаммерде келет. Мындай эле машина менен алып келбейсиңби десем, минтет. Паланчанын баласы 60 миң долларлык Лексус менен алып келди. Мен 70 миң долларлык Хаммер менен алып келишим керек аялы дейт. Сүйлөшкөнүнө 4 ай болгон же болбосо бир жыл жүргөн кызын 60 миң долларлык Хаммерди алып келип атат. Элден уялатмыш. А баланы төрөп, 9 ай бойго көтөрүп, тууп, өстүрүп, ошол эрежеге жеткизип койгон апаңы бир жолу 30 миң сомдук Жигулиге сала элексиң, а? Тааныбаган бирөөнүн кызы 60 миң долларлык Хаммерде келип атат, бечара. Ушу тойго кетип атып, куданын үйүнө кетип атып дагы ушул атасы менен апасын салып койсо болот. Ата, апа, менин биринчи жакшылыгымда силер чыгып койгула машинеге дебей, жок. Эки жеңесин салып алып, 30 досу менен шарактап ит куугандай келет, тарака турак, тарака турак деп. Бечара ошону төрөтүп, өстүрүп, калыңын төгүп койгон ошо баланын атасы бусикте. Анда место жок, меймандарды отургузуп коюп чыга беришти, жана расчет кылган жерде кетет, бечара тике туруп алып. Келин келгенский. Келиндер да биринчи келгенде, а? Биринчи келгенде ушундай боору ооруй турган болуп келесиңер го. Шыны келин биринчи келгенде карасаң, бооруң ооруйт, өлүмүш болуп келет, өлүмүш. Өлүмүш болуп келет. Бир жылдан кийин карасаң, баягы өлүмүш келин ушундай жыланга айланып калган болушат. Эшиктин алдына чыгып алып, кайнагаларга кыйкырып аткан болот. «О, куру отун коюп коюм, аркы жактан жаккыла экенбиз, кышта жагабыз аны», — деп. Кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыкты деп коет го. Кыз кезиңерде билгизбейсиңер го, чиркин. Ой, эле. Чоң кыз таанышып албайлыбы, атыңыз ким десең, оозун чоң ачпайт, чиркин. Аты Жыпара болгон болсо, чоң кыз, атыңыз ким десең, Жыпара дебейт. Чоң кыз, таанышып албайлыбы, атыңыз ким десең, Чүпөрө дейт. Чүпөрө. Бир жылдан барсаң, Жыпара болуп жатып калат ушул жерде анан кийин. Сүйлөшүп жүргөндө кафеге алып кирип, лагман алып берейинби, котлет жейсиң десең, жок, мен диетадамын, сухарик жейм, кефир ичем дейт. А? 1,5 жылдан кийин барсаң, диетаны ит менен издеп таппай каласың го. Оштун кире беришинде Мырзалим самсасында отурган болот абысыны экөө. 28 самсаны үйүп алган. Анан деген тоңуп калды, тип атып калат. Тоңуп калды, тип атып калат, тип атып калат. Кыз кезинде походкаларды, буттарды ийип басышат жана. Ошону көп ийип баспагыла, карындаштарым. Көңөрткү ийилген боюнча калып кетти ачын гана. Бутун ийип баскан жеңеңи 4 айдан кийин кабар алып коеюн деп барсаң, баягы бутун ийип баскан келин жок, күндүн ысыгы 45 градуста эшиктин алдында гамажда уруп жүргөн болот го, дүбүр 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 дүбүр. Гамаждан тизеси чыгып, аркага айланып кеткен. Бирок кандай болгон күндө дагы Аллах Таала ушул сулуулукту, назиктикти ушул биздин алтындай болгон айымдарга берген экен. Эч качан карыбаңыздар, арыбаңыздар, жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин. Сиздер бар үчүн биздин дүйнө жапжарык. Дүйнөнү сулуулукка ойлоп жүрөңүздөр. Рахмат, дагы бир жолу куш келипсиздер. Рахмат. Рахмат.